Купатов Мейкин атым, Кара Дөө айылынан болом. Трактор айдаганыма бир 10 жыл болуп калды. Кызылча айдайбыз, жүгөрү айдайбыз, буудай, арпа, беде. Башында Т40 менен иштегенбиз, андан кийин МТЗ, азыр ЮТО айдап жүрөбүз. Эми ЮТОну көп бузулбайт дегенден алганбыз. Ушу ЮТО жакшы экен, күчтүүлүгүнөн да жакшы экен. Бир 8 ай болуп калды айдап жүргөнүбүзгө. Жакшы, эч жагы бузула элек. Баягы мага жакты. Эми айырмасы баягы МТЗда көп бузула бербейт, ЮТО жүрүшү жакшы, удобствосу жакшы. Лизинг алганда трактордун баасы 1 544 000 экен. Анан 30 процентин төлөдүк, айыл банкка 500 000дей төлөдүк да. Анан калганын 7 жылга бөлүп койдук. Квартал сайын төлөйбүз, 3 айда бир. Графикти өз каалообуз менен түзгөнбүз, канчадан төгөбүз, эмнеден төгөбүз. Примерно бир 200 000ден төгөбүз жылына. Эми тракторду бачым эле алганбыз бир айдын ичинде эле. Эми буюрса, чоңураагын, күчтүүрөөгүн кудай буюрса. Ооба, жанагы МТЗ алабыз деп жүргөндөргө жок, ЮТО эле жакшы экен деп, ЮТО эле алгыла дейбиз. Ооба, жакты. Мына жаман жери деле жок экен, бүт эле жакшы жерлери. Гарантиясы бар, баягы бузулса, айткан күнү келип жасап кетет экен, бузулбайт деле экен да, кыскасы.